Урматтуу Курбанкул Токторалиевич, мен, Эрмеков Сайдыкасым, 2020-жылдын 18-ноябрында Башкы прокуратуранын коомдук кабыл алуусуна 11 арыз тапшырганмын. Кечээ ошол арыздардын бирөөсү Каримов Мирлан менен Сайназар Орозбектин ишеним катынын негизиндеги ишенимдүү өкүл катары жазган. Кечээ келип Каримов Мирлан менен Сайназар Орозбек ишеним каттарын алып кетишти. Бул ишеним каттын алынышы арызда көрсөтүлгөн кылмыштуу аракеттерди жаап жашырууга негиз боло алабы? Менимче, ушул жаап жашырыш үчүн кылынган аракет болсо керек. Ушуга көңүл буруп коюшуңузду суранам. Мына, Каримов менен Сайназаровдун тил каты.